Assalomu alaykum, hurmatli Tezkavardın körüvçüleri, kutmandu kününüzdör menen. Biz Oşalay yolundayız. Oşalay yolunun 9-cu kilometrinde Madıga jetpey. Negizi Madının ele aymagyna kiret, birok Madıga gireberiştegi aymakta turas, joldun boyunda Oşalay trassası. Özüngüzdör jakşı bilesizdir. Bul joldon өзгөчө Кытайга каттаган биздин айдоочулар, мекендештер, бизнесмендер, андан сырткары Алай жана Чоңалай райондорунун тургундары, мекендештерибиз бул жолдон өтсө, бул жерди абдан жакшы билет. Өзүңүздөр көрүп байкагандай, бул жерде мына өтө чоң бизнес комплекс ачылып атат. Өзгөчө айдоочулар үчүн ыңгайлуу жер экен. Восток деген май куючу жай ишке кирди. Жакынкы күндөрү иштей баштады. Буга чейин курулуш иштери жүргүзүлүп жаткан болчу. Чоң аянт экен. Бул жагы нарык чекедеги устаканага чейин ачылыптыр. Бул жерде мына бензиндин баасын мен сиздерге айтып коеюн. Восток май куюучу жайында 92 үлгүсүндөгү куюучу май 45 сом 50 тыйын, 80 маркасындагы куюучу май 40 сом 50 тыйын, ал эми солярка 45 сом 90 тыйын экен. Бул баалар өзгөрүп турушу мүмкүн. Бүгүн 2018 жылдын 20 ноябры ушул күнгө болгон баа ушундай. Бирок бул Восток май куюучу жайындагы май куюучу майдын баасы Оштогу башка заправкалардагы бааларга салыштырмалуу арзан экендигин бул жердин ээлери белгилешти. Мисалы Газпромго, Россия, Петролиум, МПА заправкаларындагы күйүүчү майдын бааларына салыштырмалуу жок дегенде 30 тыйын, 40 тыйын, 50 тыйын арзан экендигин белгилешти. Эгерде сиздер Чоңалайга кетип жаткан учурда, Алайга кетип жаткан учурда, Кытайга кетип жаткан учурда же келе жаткан учурда сөзсүз түрдө мына минтип бурулуп кирип ушул жерден заправка кылып кетсеңиздер болот. Өтө мындай ыңгайлуу кеңири площадкадагы заправка экен. Мына заманбап иштеп атат. Алайлык, Чоңалайлык биздин мекендештерибиз ушул жерден келип күйүүчү майды ушул жерден куюп кетип атышат. Анан техника безопасность бул жерде сакталган. Эрежелердин бардыгы жазылган. 24 саат иштейт. Бул жерде жазылып турат. Бул жерде тамеки тартууга болбойт. 24 саат иштейт. Автомойка дагы бар. Бул ошо Восток заправкасы болду. Анан бул жерде эң жакшысы камера наблюдения круглосуточно иштеп турат экен. Камера наблюдениясы үстү жабылган. Келип ушул жерден автоунааңыздарды заправкалап кетсеңиздер, бакты толтуруп ушул жерден сапарга чыксаңыздар болот. Бул Востоктун заправкасы болду. Түнкү жарыктандыруу да бар экен. Мына жерге бемаал автоунааңыздарды коюп, бул жерде намазканалар бар, намазды окуп анан жолго чыксаңыздар да болот. Ал эми мынабул аянтча эки яма келечекте бул жерде май алмаштыруучу жай болот экен. Буюрса бир жуманын ичинде дейт ишке кирет экен бул жерчи. Мына караңыздар, үстү бүт жакшынакай болуп жабылган. Көрүп атасыздар, могу яма биринчиси, могу экинчиси. Ушул жерде буюрса автоунааңыздардын майларын ушул жерде алмаштырып кетсеңиздер болот. Ал эми мынабул магазин болот экен. Магазиндин ичинде буюрса могул жерге мотор майларын бүт кээ бир запчастарды, аксессуарларды буюрса ушул жерге бүт тизип коюп ушул жерде сатышат экен. Ушул жерден сиздер кызматты пайдалансаңыздар болот. Менин айтайын дегеним, эгерде Ош шаарынын ичиндеги ХБКдагы же Калинин көчөдөгү май алмаштыруучу жайларга барып ал жерде очередь күтүп убактыңыздарды кетирип пробкада тургандан көрө, эгерде Чоңалайга же болбосо Кытайга же Алай районуна ушул Ошалай жолунун трассасынын боюнда сиздер сапарга чыксаңыздар, ушул жерге келип эле машинаңыздардын майларын алмаштырып кетсеңиздер болот экен. Ыңгайлуу да эң негизгиси. Бул май алмаштыруучу жайы болду. Буюрса жакынкы күндөрү иштей баштайт экен.
Әлеме мұна ол жерде намаз қанасы бар. Егер де сіздер май құйып, майыңыздарды алмаштырып атқан үшірді намаз оқуасаңыздар болады. Заправка қылып шығып намаз оқысаңыздар болады. Машинаны мойкаға беріп намаз оқысаңыздар болады. Бұл жер намаз қана мұна. Жақшынықа қылып жасап қойған. Мұна киімдер дейілгенге болады. Намаз қанасы өте соңын жасалып тұр. Астына палас салынған, жайнамаз салынған, ыңғайлы жана жылу. Бұл намаз қана болды. Емі біз автомойканы көрсетеміз. Ол жерде автомойка іштей баштады. Біз ашылдық деп жазып қойған. Бұл жерде іште отады, бұл жерде іштендері де тұрады. Автомойка бұйырса, бұл жерге 3-4 автоуына батқыда екен. Грузовойдағы болады. Бензовоз, Қытайға кетіп отқан айдаушылар өзгөчө ушул жерге келип, унаңыздарды жуудуруп анан кетсеңиздер болот. Баалар кандай болот атат азыр? Эл катары эле жеңил унаалар канчадан жуулуп атат? 200 сом. 200 сомдо. Грузовойлорчу? 1200. Портерлерчу? 250. Грузовойлор 1200, портерлерде 250. 50-дөн. Жиптерчи? Жиптер 300. Жиптер 300-дөн жуулат экен. Бұл жерде мына эмелериндегі жазуларында жазып қойып тұр. Машинаны мойшикке айдатпағыла дейді администратор жооп бербейді екен бұл жерде. Ашықша бұйымдарыңыздарға, өзіңіздердің бұйымыңыздарға сақ болыңыздар дейді ұшында ескертулер бар екен. Бүт техникалық қауіпсіздік ережелері сақталып тұр. Асты таза май алмаштыру үші жайы бар, май құю үші жайы бар, заправкасы бар. Автомойкасы бар, намазханасы бар, жай екен. Әлеме ұшыл үлі комплекстің ұлды жағында, бұл да жақында ашылу отады кен. Ұстақана автоуналарды оңды ұшы жай. Демек бұл жерде өзгөч айды ұшылар үшін өзгөч шарт түзіліп тұр. Восток комплексі. Ошалай жолының 9-ші километрінде жай қашқан. Жолдың бойында кенгірі жайы бар, бардық шарты бар, жай екен. Ушул шартты, ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланыңыздар. Мен сиздерди ушул жерге кирип, ушул жердин кызматын пайдаланууга чакырамын. Барыңыздарга ийгилик каалайм. Жолуңуздар шыдыр болсун. Ошалай жолуна кирген, ошалай жолунда жүргөндө сөзсүз түрдө востокко кайрылбай өтпөй койбоңуздар. Бул жердеги кызматкерлер жакшы тейлешет буйурса, барыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бөдө кырсыктан, жол кырсыгынан алыс болуңуздар, секин айдаңыздар, көзгө карап жүрүңүздөр, жол эрежесин сактап, жакшынакай жүрүңүздөр, барыңыздарга ийгилик каалайбыз. Асманыңыздар ачык болсун, жолуңуздар шыдыр болсун.